Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн сатууда, туугандар, өспүрүм бар. 2 жаштагы күлүк жылкы экен, туугандар. Тай кезинде күлүктө чуркап жүрүптүр. Азыр 2 жашка толуптур. Кара кашка, үч бутак жаныбарын. Ичип жегени, туугандар, буту колу, ден соолугу баардыгы таза экен. Азыр баарын көрсөтүп берейин. Түйө Чүйдөн келген экен. Тай кезинде келген да Чүйдөн, э? Тай кезинде келген экен. Азыр анчадан бери минилбей туруп калды дейт, туугандар. Көккө да чыкпаптыр, колдо үйдө туруптур. Бою, туугандар, 1.50нүн үстү, 1.52, 1.50гө жооп дейт, туугандар. Туяктарын, буттарын көрсөтүп коеюн. Кашын. Туяк буттары таза, шишиген жерлери жок, травма алган жерлери жок. Төрт буту, төрт казыгы таза экен. Күлүк жылкы экен, туугандар. Мына толук көрүнүш. Дареги, туугандар, Аксы району, Жаңы жол айыл өкмөтү болуп калат, э? Доставка бар. Доставка, туугандар, Кыргызстан ичи, коңшу өлкөлөргө да бар, туугандар. Ал жактан сүйлөшөбүз. Кыргызстан ичи, жети область, доставка бар, туугандар. Мунун акчасын канча дейбиз, баасын? Жакын эле 150 дейт. 150 000, э, жакыны. Жакын. Кичине өтүп бересизби, түшүп бересиз да, э? Жолуна, узак жакынына карап түшүп беребиз. Мына, туугандар, жолуна өтүп беребиз дейт. 150 000, бир аз кеми бар экен. Жолуна өтүп берем дейт, туугандар. Күлүк жылкы экен. Күлүк издегендер болсо, туугандар, биз таксырдын номерин жазып калтырабыз. Номерлерге байланышып, дагы жетишсиз болуп калган маалыматтарды толуктап алып, сүйлөшсөңөр болот. Жеткирүү бар дейт, туугандар. Жаныбар, мына кабактары дагы, кулактары жакшы.